Жерде турган эмебиз. Бул каяктыкы мына? Бул японский. Японский, э? Айдап көрдүңбү? Ооба. Жакшы экен. Жакшы да. Анан биринчи техника болбосо, биздин ишибиз алдыга жылбай турганын билдик да. Мына эми мурун частниктерге тендер өткөзүп, жолдорду асфальттай турган болсок, азыр эми мына өзүңөр алып, битум аласыңар дагы, туурабы, мына ички жолдорду өзүңөр Асфальт алабыз. асфальттай бересиңер. Ошон үчүн сага ийгилик болсун. Мына жакшы айдап, шаардын ичин бүт асфальт кылсын да. Жүргүзөсүзбү? Жүргүзчү. Анан эми азыр мен сиздерден суранычым дагы, мындай талап дагы, бир шаардын патриоту болуп бергилечи, а мындай бир түнү күнү жакшы иштеп, мына сапатка жакшы көңүл буруп бергиле. Мына өзүңөр деле шаардын тургундарысыңар да. Мына бүгүн жасаган жерибиз эртең мындай одар алып турса, элдин астында мына шаар башчысы катары мен деле ыңгайсыз болуп калып атам да, ыңгайсыз болуп калып атам, макулбу силер? Ошон үчүн бир жакшы жасап бергиле. Ямочный деле ошол бир жыл тура турган кылып, күзгө чейин чозбой, баягы ямочныйды түнү менен бир мындай мыйзам чегинде болуп туруп, прожекторлорду коюп туруп, ушуга даяр болсоңор, керек болсо дагы рабочийлерди кошуп алып туруп, биз мындай бюджеттен карап бергенге аракет кылайлы. Ушул шаардын ичин тез аранын ичинде мындай эмелерди башташыбыз керек да. Хотя бы мына центральный көчөдө ямочный ремонт, анан асфальттагандарды ал план менен кете берет. Аз айлыкка ушундай иштеп аткан балдарга, айрыкча мына жаш балдарыбыз иштеп атат, ийгилик болсун да, ден соолугуңар болсун, жакшы иштеп, анан жакшы күндөр дагы астыда. Эми баардыгы ошол аз болсо дагы тапкан ташкан насип кылсын, а ийгилик. Эмне маселе болсо айтып. Макул.